Аллахтын Рахман ысмынын курт кумурскаларда көрүнүүсү. Мына бул курттарга караңызчы. Кичинекей, күчсүз, алсыз. Сыртынан карасаң, колунан эчтеке келбегендей. Бирок өз оокатын өтө оңой абалда таап жеп жатышат. Башкача айтканда, өтө оңой түрдө азыктандырылып жатат. Алар муктаж, күчтөрү жок. Кээ бирлеринин колу жок, кээ бирлеринин көзү жок. Ал эми кээ бирлеринин буту жок. Бирок муктаждыктары, ырыскылары алар жетпеген жерден өтө кооз ыкмада берилип жатат. Кызык. Ошол алсыздарга ырайымдуулук кылып, муктаждыктарын чечип берген ким болду экен? Албетте мээримдүү болгон Аллах. Аллах ошол макулуктарына оңой түрдө ырыскыларын берүү менен өзүнүн мээримдүү деген ысымын көрсөтүп жатат. Мисалга алсак, алма курту өзүнүн ырыскысынын ичинде жаратылат.